Жалпаянты 8 гектарды түзгөн Сокулуктагы жаңы мал базар ишке кирди. Өткөн аптада сыноо иретинде алгачкы базар уюштурулуп, ага райондун четиндеги айылдардан, өлкөнүн башка облустарынан жана коңшу мамлекеттерден дагы алармандар келип катышты. Алар базардагы түзүлгөн шарттар боюнча жылуу пикирлерин билдиришкен. Ал эми базардагы шарттар боюнча айта турган болсок, bir bölügüne jalangana bodomaldar jaygaştırılsa, al emi ortonku bölügüne koy eçkiler baylanıp satılat, al emi tüştük tarafına soda satık kılgandarga jana tamaktanuuçu jaylarga orunduktar karalgan. Алгачкы базардан кийин кызматкерлер асфальтты тазалап, мал байлаган жерлердеги калдыктарды, таштандыларды чыгарып, тегерек четин ретке келтирип жатышат. Аянчада бодомал үчүн 10 бастырма курулду. Ар бири 250 чарчы метрден. Болжолдо ар бирине 100-дөн 150ге чейин уй жылкы батат. Майда жандыктар үчүн курулган бастырманын ар бирине 250ге чейин кой эчки байласа болот. Ортоңку эшиктен кирет, ортоңку баратадан кирип, анан ылдыйкы кирип, анан башка баратадан чыгат да. Ушундай бир эме кылдык. Ana çok makineler olsa çok makineler alıstan gelir. Biz geçe bazarda gördük. Mesela Oş'tan gelgen bir tuğanlarda gördük. Talas'tan gelgen bir tuğanlarda gördük. Aların var çok makineler men gelir. Kemurak alarga şart yüzüp verip arzaka bir akır kıcağına koydurduk da. Alar makineler, cengil makineler olsa sırtka koyulu attı. Sırtka koyulup. Bayağı mal alıp gelgenler var. Bir koy yap gelgenler var, oşolor sırtta koyup koyuların jetelep girip açtı. Базарда азык-түлүк саткандар үчүн дагы өзүнчө бастырма курулду. Жанына болсо ашкана жана отуруп тамактана турган жерлери менен болот. Келечекте өкөнүн ортосун бөлүп, санитардык тазалыгына өзгөчө көңүл бөлүнөт. Мындан ары мал аралап, жеңил азыктарды саткандарга тыюу салынат. Тамактангысы келгендер ашканага барып ичип келип турушмакчы. Мал сататуулар менен общепиттин ортосу санитардык нормалар экен, бир 100 метр. Ошону ылайыктап санитарды да сактап өйдөрөк жакка койгонго туура болду. Баягы проект менчи. Келечекте кишилерге шарт түз берип, засыпкаларын кылып, жарыктандырууларды кылып, видео камераларына кудай буйруса коюлуп атат. Жана бет таануучу видео камералар коюлат 3 ходко тең. Базардын тегерек чети толугу менен жарыктандырылып, камералар орнотулуп баштады. Ошондой эле административдик имарат, милиция бөлүмчөсү жана санитардык кызмат үчүн бөлмөлөр дагы каралган. Базарда ооруган мал аныкталып калса, өзүнчө жай дагы уюштурулган. Сыртында бул узундугу 400 метр. 400 метрди биз 4 бөлүп атабыз. Узун ошондо узундугу менен 4 катар машина турат. Ошо 400 метргеч, бир жагына карайт, эки жагына карайт. Ушундай эме бар да, сыртыбызда парковка бар. Ошо эми парковкада да балдар көрсөтүп, туура токтотконго ушуну да карап атабыз. Балдарды ушакта иштетпесек, машина аякта да машинаны туура эмес токтотуп коюшу мүмкүн экен да. Биз эми биринчисин эме кылдык, баягы бекер кылдык. Бекер кылып келишти. Эми эмкисинде ушу бул жумада ушу бир бодо малдыкын, чоң малдыкын 70 сом кылсак деп атабыз, ушу койдуку 30 сом кылсак деп атабыз да. Кассирибиз болот, квитанция болот, бул эми баягы өкмөттүкү болгондон кийин бул жагын жакшылап карайбыз, буюрса жакшылап каралып атат, ушул жагын да карап атабыз да. Сокулуктун эски базары райондун борборунда жайгашкан, ал жерде эч кандай шарт болгон эмес. Жаан жаган учурда ылай болуп жүрүүгө мүмкүн болбойт болчу. Чыла болгон базардын абалы менен былтыр январь айында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров таанышып, жаңы мал базар куруу тапшырмасын берген. Ошондой эле ал өлкөдөгү бардык мал базарларды иретке келтирилишин талап кылган. Жаңы мал базар болсо райондун борборунан 5 чакырым алыстыкта жайгашкан. Курулушту 1 май айыл өкмөтү каржылап, Сокулук районунун акими жана министрлер кабинети тарабынан колдоо көрсөтүлдү. Дүйшөн Шаршенбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Чүй облусу.